Улуттук кардиология жана терапия борборунун медайымдары биринчи жолу пилоттук проект менен квалификациялык категорияга тест тапшырганы даярданып жатабыз, бир ай болду. Эң биринчи биз документтерди тапшырдык. Документтердин баарын сканер аркылуу эле жиберип койдук. Мурда болсо ар бир документти копияларын снимать этип, папкага салып, отчет жазчубуз, 3 жылдын отчетун, анын баарын папкага салып, анан аттестациянын секретарине алып барып берчүбүз. Азыр болсо сканер аркылуу эле жиберип койдук. Эң жакшы экен, пандемияга карата эл чогулбайт, үйүндө отурат, өзүнчө отурат, эч ким убактысын албайт. Бизге жакты. Негизи 20-жылдан башталган эле онлайн режим менен өтүп атабыз. Көп тесттерди уже бердик, көп окуулардын баарын окудук онлайн режим менен. Өзүңдүн убакытың бош болгон учурда кирип, ошол онлайн режимде берсең болот экен. Бул абдан жакшы нерсе экен. Бизге деген биринчи бул программанын эмесин беришет, коддорун берет. Ошол код боюнча биз ачып, анан онлайн режиминде бере баштайбыз.